Азыр ушундай заман болуп калды да, эми койлорду сыйпалап, тарап, жасалгалап, сулуулугун карап, эми жакында косметика ойлоп чыгарышат. Эми койлордун бетине коюп, тумшугу агарган койлорго и так эле краска коюп башташты азыр, а карага боёшуп. Бул эмне, коюлбаганбы, краскаланбаганбы? Жаш кой экен. Тишин ачып койчу кана. Тазасын. Алты тиш эле дей берем. Кана, боюн көрсөт эми, мактанган коюн көрөлү. Машалла, калп эле эми суктанганыбызды билгизбей эле туралы. Эми чоң кой, бирок чоң кой. Андай кылса, реально размер чыгат экен. 90 болду, 90 фиксировано. Эми эмне айта берем? Кочкордон чыкканы кайсы кочкордон чыкты? Бооз кысыры носороктон чыкканбы, кайсыдан чыккан? Кайсыл айга барат? Кайсыл айга барган? Декабрь, январга барат. Каны эмне? Ала Тоо. Ала Тоо. Баасы? Баасы 1000 доллар. Боло турганын айтам, жакыныраак. Баары жакыныраак айт деп сурайт да. 60 000. 60 000 болсо сатасыңбы? Түшүп беребиз. Мына, туугандар, жана машинаны айта беришет го, мынанча миңге түшүрүп койдук, алып коюңуздар деп. Муну да 60 000ге түшүрүп койдук, алып коюңуздар. Мына, чоң кой, бирок Дагы түлөй баштады. Жаш экен. Экини ошондо үчүнчүсүн туйт экен да, э? Эмилбайдын өзүнүн койлорунан. Мынакей, туугандар, мына кечээ чыгарганда көбү кызыккан кызыл кой ушул. Төрт тиш, а? Эм болду. Кел, анан сулуулап, сыйпап, тазалап, анан маалыматын айталы. Эмне бул, каны? Арашан. Арашан. Линия? Линия Ботянын кызы деген. Ботянын кызы. Төрт тишке өтө зор дейм. Азыр боюн көрөбүз. Боюн көрөбүзбү? Бойду тарт. Так, канча? 10, 90дон өтүп керек. Жок, 90дон колуң кичине. Ол колуң көтөрөсүң. Өйдөрөөк көтөр, ылдый түшүрүп. 90 эле экен мен, 90, 90 деп 90 коеюн. Эле алсын 90. Тишин көрсөтөм. Тишин ач. Мына аягына озон таштама, таштама. Мына, сен жонуна карма. Төрт тиш болду. Кулакты көрсөтөсүңбү? Кулак тартайынбы? Тартып кой. 20. 19, 20. Болду. Баасы? Баасы 1000 доллар. 1000 доллар, жакыныраак. Түшүп беребиз. Болушун айттык. Түшүп беребиз. Өзүңүздөр чалып сурайсыздар. Аны зор экен, бирок биринчи туутпу, экинчи туут болобу? Биринчисин туйт, а? Биринчисин туйт, эки тиштен төрт тишке сразу өтүп кеткен да. Кайсы эле ана кочкор? Кайсы? Ушастыктын баласы. Ушастиктин баласынан качыптыр, э? Ушастыктын түз баласынан. Ушастиктин прямой баласынан качып. Кочкор 1.6, 1.7 бою. Кочкор 1.6, 1.7 кочкордон качыптыр. Үчүнчү номер, үчүнчү кой мына. Чаң болуп калыптыр. Козу бере турган койлор ушулар, туугандар. Азыр сулуулап тарап алсын. Шырамдын баласынан чыккан дейт. Жазгы туут да бардык эле, э? Ооба. Үчөө тең. Жазга Жазгы туут. жетпейт. Жазга жетпей туйт. Августта качканбы? Бул да арашанбы? Арашан. Арашан. Жашы эмне? Носорог линия. Носорогдун линиясынан арашан экен. Боюн көрмөйлү, боюн. Койдуңбу? Ооба. Канча? 88, 89 экен. 88, 89. Тең эмес экен. Кулагычы? Кулагына бүтүн жагын чейин. Ичин ачып коеюн. Алты тиш. Көрүндү? Жок. Чыкырма. Чоң койго кол жетпейт да ушундай. Чыкырма. Болду, болду, болду. Токтот, пауза алып көрүп алышат. Бул койдун төш жагы өтө күчтүү экен, куйрук разрези өтө күчтүү экен. Анан кочкор шрам, атактуу шрамдын линиясынан коюлган.